Ош шаарынан 2 бөлмөлүү элитный квартира издегендер барбы? Анда бул видеону аягына чейин күзөтүп барыңыздар. Бүгүн биз сиздерге тест кабардын бул чыгарылышында Ош шаарынын студенттер шаарчасы аталган Юго-Востоктон, тактап айтканда Народныйдын артындагы Абакир уулу Төрөбек 40 Г дарегиндеги 12 кабаттуу көп кабаттуу үйдүн 11 кабатынан сатыла турган, жалпы аянты 70 метр квадратты чапчыган, кирип эле жашай турган ушул батирдин сатыла тургандыгын маалымдайбыз. Өтө шашылыш түрдө сатылат. Реалдуу клиенттерге жакшы түшүп берүү жолдору каралган. Сатыла турган баасы $67.000, бир аз кеми бар. Техпаспорттору бар. Ипотекага банк аркылуу дагы сүйлөшсөңүздөр болот достор. Караңыздарчы, ремонттору жапжаңы бойдон. Болгону кесимшимди кийип, идиш аяк көрпө төшөгүңүздөрдү бала чакаңызды ээрчиткенче келип жашооңуздарды уланта бересиздер. Мен анда жүрүңүздөр көчө тараптан келүү жолдорун бир катар тартып көрсөтөйүн. Андан кийин кененирээк ушул жерден маалымат берүүнү улантабыз. Учурда мен Ош шаарында Юго-Востокто Народныйдын артындагы 102 маршруттук каттамдын акыркы аялдамасына жакын жерде Абакир уулу Төрөбек 40 Г дарегинде турамын. Сатыла турган батирибиз тетиги жерде. Акниет супермаркети жана чайканасын жакшы билесиздер. Ушул капталдан ичкери кирип бара бересиздер тургандар. Мынакей урматтуу көрөрман, 11 кабатка дагы чыгып келип калдык. Кааласаңыздар ошо тепкич аркылуу же дайым лифт аркылуу каттап келе бересиздер. Бир лифт сиздердин кызматыңыздарда. Көрдүңүздөрбү? Эшигин көрүптөрүнө өттөгөндөй кире бериш жерлери, коридорлору кенен экен. Сиздер лифттен чыгарыңыздар менен сол тарапка бурулсаңыздар, 61 даректеги ушул эшикти ачып кирип келе бересиздер. Мына бисмиллахир-рахманир-рахим. Куттуу батир сиздерге насип кылган болсун. Үй негизи жылуу экен. Киргенде эле күп этти го. Чиркиндики. Ээсинин айтымына караганда кышында жеңил кийим менен эле кыштан чыгат экенсиздер. Мен анда тааныштыра берейин. Кире бериш жери, кафелдер басылган. Абыйлорду көрдүңүздөр, потолоктор эми софиттер жанып турат. Керилме шыттама потолоктор менен сонун кооздоп коюптур. Маңдайымда турган бул эмерек калат достор. Баса достор, видеодон эмнени көргөн болсоңуздар, буюн тайым эмеректердин бүт бардыгы калат. Атайын сиздерге даярдап койгон. Домофон бар экен. Көрүп турасыздар. Кайсыл тараптан баштасак? Биринчи ушул чоң бөлмөдөн баштайынчы. Коридор аркылуу түз келсеңиздер, зал, конок бөлмөсү. Конокторуңуздар келсе, ушул жерден тосуп узата бересиздер. И плюс балкону дагы бар экен. Мына бул айнек тоскучтар дагы өзүнчө эле бир башкача бир тайлык экен. Жылуулук киргизилген достор. Бул жакта дагы бар. Жылуу үйгө не жетсин достор. Утепление болгон. Эми панорамный терезелер камтылган, надвижный потолок болгон достор. Люстра софиттер буюрса кызматта. Бул жерге чоң экрандуу телевизорду коюп коесуздар. Мына жетишкендиктерди илип коесуздар бул жерге. Ремонттору жаңы, ремонтко муктаж эмес. Андан кийинки бул бөлмөгө баш бага турган болсоңуздар, бул ата-энелер уктоочу бөлмө. Гүлдүү түстүү мына ушундай абыйлар чапташтырылган. Потолокко бир назар салыңыздар. Жакшы. Сонун. Бул жактан дагы 3 көздүү пластик терезелери камтылган. Астында болсо жылуулук батарейкалары орун алган достор. Мына бардык бөлмөлөр паркет болуптур. Так, ага катары эле мен ушундан көрсөтүп коеюн. Бул жагы чакан дааратканасы. Көрүп турасыздар. Раковинасы менен кафелден турдубал жарымдан өтүп, бул жакта болсо жуунуучу бөлмөсү камтылган. Жуунуучу бөлмөсү, күзгү раковинасы Аристон менен. Жакшы. Кафелденген, потолокко чейин буюрса өтө сонун. Эми акыркы бөлмө ашкана. Ашкана эмеректери чакан, бул бурчта жайгашкан. Раковина өзүнчө, газ плиталары бул жакта. Калган жерлерге столдарды тизип, сонун аураны түзүп койсоңуздар болот. Айтайын дегеним, бул жерде 2 катар кафел кетиптир. Дубалдар шалтак болбойт. Шалтак болсо да бир ачсаңыздар жапжаңы бойдон жалтырап калат. Панорамный терезе, 2 жерден терезе орнотулуптур. Жакшы, сонун. Сиздерге насип кылган болсун. Эми туугандар, обзордо бир аз кыйналып турамын. Тамагым ооруп бир аз кирип болуп турганыма. Кап этпесиздер, толук маалыматтарды ээсинин номери экран астында камтылат. Өзүңүздөр чалып байланышып дагы толук маалымат алсаңыздар болот. Чындыгын айтканда, кирип эле жашай бересиздер. Сатыла турган баасы айтылды. $67.000 бааланууда, бир аз кеми болот. Сүйлөшүү жолдору каралат. Ипотекага дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Андыктан
чамдаңыздар. Балдар аянтчасы, авто токтотмо жайлары, чыксаңыздар, маркет, чайкана, бүт бардыгы бар. Мен ушул жерден дагы бир көрсөтүп коеюн. Бул жерден Народныйдын арты менен дагы келсеңиздер болот. Ушул жерден ылдыйдан келсеңиздер болот. Экинчи келүү жолдорун айтып атам. Негизги каттоо Ак Ниет чайканасынын капталынан кирип келе бересиздер. Ошол жыйынтыктадым. Сүйлөшөсүздөр, базарыңыздарды берсин, соодаңыздарды берсин Кудайым. Экран астындагы ар бир күзөтүүчүгө, көрүүчүгө ушундай жер, үй, тамдар, машиналар насип кылсын. Амин, амин, амин.